Экинчи колуңа алдың, бойтойтуп мээнасын, китеп баштык партага. Окуу жылы аяктап, мектептерде «Кош бол, алиппе» майрамы белгиленүүдө. Жекшемби Оморованын классы майрамда өз өнөрлөрүн ата энелерине тартуулашты. Ал үчүн мугалим окуучуларды даярдап, аларга ырларды, бийлерди үйрөткөн. Биз бир жыл бою алиппе китебинен үйрөнгөн тамгалар, тыбыштар, окуганды үйрөндүк, жазганды үйрөндүк дегендей. Анан бүгүн биз ушул алиппе майрамында бүгүн ошол үйрөнгөн нерселерибизди көрсөтөлү деп турабыз. Анан менин окуучум, булар бир гана тамга таанып окубастан, комузда кол ойнотуп черткенге да үйрөнүштү. Кара мончок карагат кандай болуп жаралат? Жегим келтирет, жеген сайын аралап. Мен Алтымышов Дилетмин, 69-мектепте окуйм, окуган жазганга келгем. Тургунбаева Ызаат уулунун алиппе майрамына келген. Балдарыбыз тамга таанып, алиппе китебинен жаттаган ырларын, макал акаптарын, жаңылмачтарын айтып, бизди кубандырды дейт ал. Окуткан эжелерине чоң рахматыбызды айтып, ыраазычылыгыбызды билдиребиз, деди Тургунбаева. Балабыз кандай эле, өтө тентек эле, шок эле, эчтекени карачу эмес эле. Азыр 360 градуска бурулду, талант ачылды, комуз чертип баштады. Эженин баягы берген мотивациялары жакшы болуп, ошонун негизинде бул жеке эле биздин балабыз эмес, көп балдардын ушундай таланты ачылды. Бүгүн мына алиппе майрамы болуп жатат. Алиппе майрамынга ошо ата энелер дагы өзүбүз биргеликте уюштуруп, эжеге жардам берип жатабыз. Майрамдык маанайыбыз жакшы. Алиппе — билимдердин башаты. Анткени 6-7 жашка чыккан баланын билим дүйнөсүнө эшик ачып, алгачкы кадам ташташы ушул окуу китебинен башталат. Бала ушул окуу китептен тамга таанып, тамгаларды кураштырып, сөз сүйлөп, курап жазып, сабаттуу окуганды үйрөнөт.